Assalamu alaikum tuğanlar. Bugünkü күнгө Cuma mübarek bolsun. 8 aprel 2022. Menin atım Aman. Tanıştırıp koyarayın. Жаңы көрүүчүлөргө Москва шаарында такси кызматында иштейм. Saat 12'den 45 өттү. Birinci заказды жаптык. Купить смен агыл элекмин. Себеби бүгүн пятница где-то 2-3 чейин оз жапканга чейин иштесек, значит это saat 3'тө купить смен агылса, как раз 12 saatка купить смен болсо, түнкү коэффициенттерди ташыйбыз. Анын үстүнө азыр неме жок. Коэффициент жок. Bir детский заказ алып келдим. 730-га после вычета комиссии 544-185 сом комиссия алып койду. Ошол бүгүнкү ишти анда секин тартып көргөзөм. Аягында кача чыкканын көргөзбөй дедиңер, көргөзбөйм, айтам. Устно айтам. Эми орустар көрбөйт да, эмне деп атат деп көрбөйт. Орустар көрүп алып жаман көрөт деп атпайсыңарбы? Устно айтам, ар бир заказды устно айтып турам. Мынча чыкты аягында. Общий сумманы устно айтам, мынча болду. Купить смена мынча чыкты, бензин мынча чыкты, убакыт мынча кетти. Полный отчет берем. Анан өзүңөр билесиңер, көрөсүңөр, ойлоносуңөр таксиде иш кандай болот. Эң жирный күн деп пятница күнү эсептейбиз биз. Пятница жакшысы эртең менен чыгып 3-4 саат иштеп кирип кетиш керек эле. Мен эртең менен чыга албай калдым. Поверните налево, а затем через 100 метров поверните налево. Сарицынадан Тривокзалга алдым. Комсомольский площадь 3. Жеткизип койгонду. Так. 20 километр экен, 43 мүнөт. Жүрөгүм оруп турат сага жете албай. А мен өзүмдү издеп келемин таба албай. Ал оттой жанып күйдүм ай. Неге мен жалып сени мынча сүйдүм ай. А мен өзүмдү күтүп келемин тажабай. Жүрөгүм жакындатпай эч кимди. Жүдөктү го жүрөгүм барып сезимди. Жаңгыр болуп төгүлүп ыйлап келе. Жабыркаган жүрөгүмдү. Так, 2 заказ жаптым. Saat 2'den 11 мүнөт өттү. Москвада погода кече айтып аткандай эле 15 градус, плюс 15, күн жылуу. Каяктан шамал келип атат деп коем. 1300, дагы бир 700 иштесек смен сатып алабыз. Эми сменди карызга деле бере берет, акчаң жок болсо деле бере берет экен негизи. Ще заказ жок, saat 3-кө 7 мүнөт калды, эмне бир жарым сааттан бери отурдук шемше эмеси. Так, смен сатып туруп, мына Алексеевский жака чыгып берейин. Так, смена алып алайын да, сменаны алып туруп. Эми түн 3-кө чейин иштейбиз да. 3'тө жолугуп 1930 дейт, эконом, детский, комфорт плюс. Ал городдо полный бир Москвадан бери бар. Москва. Купить смена. Кетти анда. Муну ал жака чыгайын, проспект Мира жака. ВДНХ жака.
свидания, спасибо. Пожалуйста. Всего доброго. 437. У вас не будет дать? 50 рублей есть? Вот именно 50 рублей купюры нету. Был один, ну куда... А, нет, подождите. В кармане же был. О. Помнишь, где-то был. Всего доброго. До свидания. До свидания. Спасибо. Мой Карлайн деп. 150 сомға салып, чөтөме салып. Мой Карлайн деп барсам, айда оплата безнал екен. Ошол 150 сом салган үчүн унутуп коюптун. Туугандар, Алексеевскийде отурдум 20 мүнөттөй. Анан кийин Алексеевскийден такси стоянкада. Такси стоянкада где-то бир 7-8 машина турду. Оптимасы, Камриси, экономдон Комфорт Плюска чейин. Ошолордун арасынан мага берди заказ. 14 мүнөткө 437 сом. Так, кайсы машина бизге тыгып туруп, ишине отуралы. Преображенский площадь жакта жүрөм. Авантур, добрый вечер. Здравствуйте. В Балашиху едем, да? Да. Все прямо по щелкам. Единственная просьба, Авантур. Ага. Мы когда будем, где метро Щелковская проезжать, да? Ага. Проедем не по мосту, а с правой стороны моста. По дублеру? Или как там? Сейчас посмотрим. Сбоку, где там остановка, где маршрутки останавливаются. Ну, по дублеру, да. Да. Там жену заберем, на остановке стоит. Ждет. Хорошо. Вадим. Хорошо. Мен киммен бир байкушка чөгезген Ырдасам ырларым жүрөктү эзген Эй адамзат сен кайдыген карабан Жашоом жаман бирок жашайм жашап келген Жашоом жаман бирок жашайм жашап келген Бир убакта байлык менден төгүлгөн Коргур байлык түбөлүктөй көрүнгөн Айрылганмын байлык эмес барымдан Жада калса айдай сулуу жарымдан Жада калса айдай сулуу жарымдан Мен кимим, мен бир байкуш көчө кезген Ырдасам ырларым жүрөктү эзген Бабай. Ровно берди го. Так, 38 мүнөт 860. Эми Балашихада жүрөбүз, Балашихадан кайтып кетебиз. Балашихадан кетиштин бир эле жолу бар. Домойду коесуң, кетесиң, болду. МКАДтан кесилишинде, Шолковский менен МКАДтын кесилишинде кып-кызыл пробка. Мен айырда выделенка бар, автобус полосы, оған мойча чип кеттик. Көчө кезем, комуз менин эрмегим Мен байкушмун, кимге менин керегим Күндөн күнгө алдан тайын картаям Комузсыздай тамен болсо ырыдайм Комузсыздай тамен болсо ырыдайм Мен кимим, мен бир байкуш көчө кезген Ырдасам ырларым жүрөктү эзген Эй адамзат сен Походу, сегодня не мой день, дегендей, да?
Балашкадан түшүп келсем атай Таганскиге чейин пустой. Долгая поездкада бердиле. Кайра эле ошо Балашкага берип таштады. Балашка. Черт. Айнин. Куддум ошол жака аз келген жагыма берип. Коттеджный поселок дейт. Барбай эле койсом болобу. 1 саат 24 мүнөт канча чыгышым мүмкүн. Добрый вечер. Вечер добрый. Коттеджный поселок Поляна, да? Верно. Хитрожопый, блин. Мудак. Бир 1579 деп көргөзгөн эле. Так, низкий немен алып коелу. Проблемы с оплатой. Конфликт не испачкан. Неверно указан адрес и другое. Оформить деп коелу низкий оценканы. 700ге 5 минут калганда адрес точка магазин кошту. Автоматически неме болуп калды. Счетчик болуп калды. 1300 эле чыгып калды. Бля, бул постоянно ушундай калат бул. Чалып туруп ызылдайын. Диспетчерге. Как так-то, бля? Здравствуйте. Счетчиктен наоборот кымбат чыгыш керек. Мен бул счетчик изначально алмаштырганда шашпай келмекмин. А мен режим Шумахер менен келдим эле. Ярославский вокзал. Благодарю за ожидание. Информацию проверил. Высокая вместительность пассажиров заняла адрес и учет таксометров. Соответственно, время и километраж, которые были заложены в пути, начали рассчитываться уже по таксометру. То есть то время, которое вы были на заказе, и километраж, они считали, соответственно, это оплата корректная. Нет. Почему он меняет последний момент? Почему вот так? Если изначально менял бы, сказал бы, или менял бы, я бы ехал бы спокойно, понимаете? А я ехал бы, ну, по режиму, по другому режиму, да, ехал. Не жерге отырып нормально чай içip алайын десем болбой калды. Заказ берип калды. Балашканан 15 мүнөттөн берди. Алып заказды алып коюп, магазинге кирип чыксам, как раз клиент чалып аткан экен, аз сүйлөшүп калдым. Точно келсең 15 мүнөт күтөсүң десем, точно келем десең күтөм дейт. Кетип атам. Нерв кылды. Менин бир түтөп алайын деди эле машинадан чыгып успей жетпедим, айлем. Вообще. 32 мүнөттө 1100 дейт. Комфорт плюс, детский кресло менен. Ой, Так. извините, что громко. Мы с вами едем на Внуково, да? Да, терминал А. Там один терминал. Я тоже что-то не знаю. Не первый раз. Jo'g'otgim keldi seni yuragimdan hech gumon qilma jonim suyarimdan yuragimdan har doim yuragimdan anamda o'zim malaqsitib tugaruzmay yashab yuram 50 мүнөттө келдик, ровно 50 мүнөттө келдик. 1495. Так, охо. Комфорт 30 мүнөт дейт. Плюс 1 саат дейт. Күтөйүн, кичине бир 20 мүнөт күтөйүн, очур жылса жылды, жылбаса секин кайтып кетербиз Москвага.
Туугандар, бети колун жуугандар. Короче, Внуковадан 30 мүнөттө отурдум окшойт. 30 мүнөттө отуруп, комфорт 15 мүнөт деп көргөзгөндө, Карамышевский набережная дейт. Комфорт 15 мүнөт деп көргөздү, 30 мүнөттөн кийин комфорт плюс 30 мүнөт деп көргөздү. Ошондо дагы мага комфорт плюс заказ берди, детский кресло бустер менен. Бустердин жардамы, бүгүн бустер креслонун жардамы жаман көп тийип атат. Так что плюстагылар нем алгыла, кресло алгыла, кресло алып, бустер алып, бош койсоңор кыйла жардам берет. Комфорт обычный заказдан да кымбат бустердики. 48 километрге 1400 түшүп келдим, 55 мүнөттө. Бульвар Рокоссовскийге. Ал жерден мынау немеге Нижняя Масловкага, мынау аэропорт жака түшүп келдим. Сразу эле берди заказ 17 мүнөткө 550 сомго. Анан бир неме Внуковада бир кызык окуя болду. Очередте заказ күтүп отурсам, айнекке эле бирөө тутулду. Айнек шүлүкүндө карасам, сигарет сурайтпы дедим, же башка нерсе сурайтпы дедим, көчө сигарет сурап калышат такситтер. Эле, салам алейкум, подписчик деп калды. Что за подписчик? Кандай подписчик? Деп эле мандыражмын го. Өгүнү 2 жума мурун дагы сервисте бир достун иши менен сервиске барсам, ошондо бир жаш бала менен кичинекей бала экен. Брадан, подписчигиңиз болом ага деп калгандан да жакшы деп эле мандыраж болгом да. Мен неме да YouTube'га видео киргизип, мындай неме алганы менен мындай серьезный мамиле кыла элекмин да. Мындай тарткым келсе тартып коем видео. Мындай желание болсо тартып коем, монтаж кылып, кичине колдон келиши монтаж кылып чыгарып коем. Мындай биротула кирише элекмин. Ошого мындай көчөдөн көрүп калып подписчик десе дагы деле түшүнбөйм. Что за подписчик? Не деп атат ал? Баякыл YouTube'га сен видео чыгарып атасың, сени элдер YouTube'да көрүп атат, мынанча адам 3000, 2000ден просмотр болот, кээ бир видеолор 6000ге чейин жетет. Сени канча адам көрөт? Подписка болуп көрөт, подписка болбой көрөт, көчөдөн көрүп калса сени тааныйт деп меме жете элек да, мындай орусча айтканда, осознавать эте элекмин. Анан баягыда ошентип салам алейкум, подписчик болом, неме боюнча сурайын десем, мандыраж болом го өзүнчө эле. Ошого көчөдөн көрүп калып, анан мени неме кылып калып, деп неме кылсаңар, мен мандыраж болсом, туура түшүнүп кое бергиле. Мен мындай неме кыла элекмин. Деп коет баякыл. Нургазы кыйын блогерлер бар го, Нургазы бар. Анан белки Авито Кейджи бар. Авито Кейджи дейм да, Нур Кейджи. Мен анан Авито Кейджи деп кабыл алам. 11 мүнөт. 11 мүнөттө 550 сом эле 600 сом түшүп кетишти. Спасибо большое деп. Будильник. Озду жаптык Савеловскийден. Домойду койдук. Кетип атабыз. 3112'den кийин. On 12'ye чейин 7,5 миң. Ошондо 10.600 деп коебуз. 10.600. 600'дү 600'дө өзүмө расходторум, обед, машинанын мойкасы, 3000 машинанын акысы, 1,5 миң бензин, 500, машинанын акысы какой-то штрафтарга, да башка нерсеге. 1000 сом бытовой расход 1000 сом. Ошондо таза 4000 калат экен. Почти 16-17 саат иштедим. 17 сааттын где-то 3 сааты жөндөн жерде отурдум да, просто турганым.
Эми ошентсе деле 17 саат линияда болдум. 17 саатка 4000 иштедим. Эгер машинанын акчасын дагы өзүмө кошуп эсептесем, 17 саатка 7000 иштеген болом. Ошол, достор. Пробег аз данный момент 383 деп турат. Үйгө жетишим где-то 4-5 километр, 390 деп койгула. Округлять деп туруп 400 деп койгула. 400 километр. Ошол кеттик анда. Ийгилик барыңа. Бүгүн өтө жерлерде өтө грубый айдап койдум. Уверен, штраф келет мага бир жок дегенде бир штраф келет. Абетте бирек заказ жинме тийгенде кээде ошентип грубый айдап коем. Так шашпай айдайм. Эгерде жинме тийгенде заказда грубый айдап коем. Ошон үчүн бир штрафты күтөм. 250 сомдук штраф келсе керек. Ошолонда кеттик үйгө. Жакшы Алла барыңа ийгилик, туткан орозуңор кабыл болсун. Кудайым, Аллахым аз да болсо биздин күнөөбүздү, билип алган күнөөлөрүбүздү кечирсин. Кеттик анда. Топистанда жүрөм. Үйгө жетишим где-то 15 мүнөт.